Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы биздин Аалам Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, амансыздарбы? Биз сиздерге бүгүн кайрадан ноокаттан чоң салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 14-апрель күнү болуп калды. Сиздерге Ноокат шаарындагы курстарды тааныштырабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналды колдогуңуздар келсе, ушул каналыбызга катталып, мына ушул чыгарылышыбызга бир лайк басып коюңуздар. Капитал Банктагы курстар сатып алуусу бул жерден доллар 87,50, евро 96,00, рубль болсо 1,070 болуп калыптыр. Байчун Банк: доллар 87,42, евро 96,80, рубль болсо 1,072. Коммерциялык Кыргызстан Банк сатып алуусу доллар 87,42, евро 96,20, рубль болсо 1,070 экен. Дос Кредо Банк: доллар бул жерде 87,50, евро 96,40, рубль болсо 1,070 бул жерде. Бул жака жылабыз дагы, эми болсо мен сиздерге Азия Банктагы курстарды тааныштырайын. Бул жерде рубль 87,50, кечиресиздер, доллар, евро 97,20, рубль болсо 1,070. Финка Банктагы курстар: доллар 87,40, евро 97,00, рубль болсо 1,072. Эко Исламик Банк: доллар 87,40, евро 97,00, рубль болсо 1,070. Көрүп турасыздар, туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы 14-апрель күнүндөгү валюта курстарды. Рубль жакшы дейбиз, эми күндөн күнгө бир аз болсо дагы өсүп атат, андыктан маанайды түшүрбөйбүз. Мына ушул чыгарылышыбызды группалар менен бөлүшүп койсоңуздар, буюрса, сиздерге күнүмдүк курстарды көрсөтүп турабыз.